Туугандар, сиздерге арзан үй таап койдум. Баасы 135 000 доллар. Плюс сиздер бул үйдү алып туруп бизнес кылсаңыздар болот. Караңыздар, сатылып жаткан үй Ош шаары, Черемушка кичи районунда жайгашкан. Мына көчө Чкалов көчөсү, туугандар. Чкалова көчөсү. Түз бара турган болсок, бул жакта туберкулезный больница бар. Мына Сулайман тоонун башталыш тарабы. Мына жактан ылдыйга түшкөндө эле чоң жол, Кооператив көчөсүнө келип каласыздар. Бул жакта хостел бар экен. Бунун жанындагы мына ушул үй сатууга коюлуп жатат. Сатылып жаткан үйдүн жери 3 соток 74 экен. Почти 4кө жакын. Суу, свет, газ, канализация, баардык коммуникациялар бар. Сатып аласыз дагы, кааласаңыз, мындай хостел ачып койсоңуз дагы болот. Мисалы, өзүңүздүн бизнесиңизди кылсаңыз болот. Мына жерде дагы чоң жол, бул жакта почти чоң жол, машина потоктор көп эле өтөт. Бул жакта мындай эки, үч кабаттуу общежитиялар бар. Так, мына чоң жол болуп калды. Төрт полосалуу чоң жол. Черемушкадагы жаңы ачылган жолдордон эми көбүнчө наркы жол менен көп машина өтөт. Азыр бул жакта түз түшө турган болсок, Черемушка менен Западныйдын ортосуна түшөбүз. Бул жакты билесиздер. Поликлиника бар, нар жагында бала бакча бар экен. Мына ушундай сонун локацияда сатууга чыгып жаткан үй. Үйгө кире берели гана, бисмилля. Киргенде бул жак отункана экен. Мына ушул сары болуп турат го, ушул жакка чейин экен. Наркы тарабы уже кошунанын үйү болуп калат экен. Азыр сиздерге үйдүн ичин дагы көрсөтөбүз. Документация толугу менен бар, кызыл китеби жана техпаспортто полностью мына бөлүнгөндөр жазылган. Бул жакта сырткы ажатканасы, алды тараптары мына ушундай кылып бетондоп, жакшынакай кылып койгон. Зеленый зонасы бар экен. Компактный, мощный үй экен да. Мисалы, шаардан акчасы өтө деле кымбат эмес, жакшы баада үй издегендерге жакшы вариант экен да. Баасын сразу айтып коеюн, туугандар. 135 000 доллар деп атат. Уступкасы болот. Бисмилля деп кирели. Бул жакта уже азыркы учурда жашасаңыздар болот. Так, бул киргенде бир комнатасы. Мына менен жылыйт экен үйдүн ичи. Бул жак спальный. Родительский, көрүп атасыздар. Родительский спальнянын өзүндө эле мына ушундай душевой бар экен. Бул жакта чоң бир залы бар экен. Үч комнат бул жакта, үч комнат наркы бетинде экен да. Мына чоң залы. Көрүп атасыздар, э? Негизи үйдүн ичтерин жакшынан сонун кылып ремонт кылып коюптур. Ремонт деле жакында эле болгон экен. Жакшы эле свежий ремонту.